Салам достор, Кыргыз Тамдар каналына кош келипсиздер. Достор, мен сиздер менен очокто жасалган аябай даамдуу пловдун рецептин бөлүшкүм келди. Анда эмесе мени менен чогулуңуздар. Биз биринчи бардык казыктарды даярдап алышыбыз керек. Этти туурап баштадым. Бул жерде менде 3 килограмм эт, койдун, уйдун эттерин колдонсоңуздар боло берет. Казанга майды куйдум. Бул жерде менде семечка май. Сары соусты колдондум. Сиздер кызыл соус колдонсоңуздар деле болот, бирок сары соус менен аябай даамдуу болот. Майды жакшылап кызытып алгандан кийин биринчи мен ар дайым пиязды салып кызартып коруп, андан кийин этти салып куруп баштадым. Биз этти аябай бат отто жакшылап кызартып куруп алышыбыз керек. Этти куруп алгандан кийин соусти салдык. Соусти дагы аябай согун чыгарганга чейин куурушубуз керек. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай кылып. Эми суну куюп баштадык. Суну куйгандан кийин дагы 1 саат жакшылап кайнатышыбыз керек. Аябай согу чыкканга чейин. Өзүңүздөр каалаган специялерди кошсоңуздар болот. Мен бул жерде барбарис коштум. Эми күрүчтү салып баштайбыз. Достор, күрүчтү салгандан кийин суун көрөсүздөр. Суу күрүчтүн үстүн 5 сантиметр жаап туруш керек. Эми бат отто кайнатып баштадык. Күрүчтүн суусу тартылганча кайнатабыз. Мынакей күрүчтүн суусу да тартылды. Эми биз күрүчтү аралаштырбай, ортого топтоп, кашык менен ушундай тешикчелерди кылып, анан демдеп коебуз. Күрүч 20 мүнөт демделип турат. Мынакей 20 мүнөт дагы өттү. Плов дагы даяр. Эми биз күрүч менен соус эттерди жакшылап аралаштырабыз. Достор, дагы мен бир нерсени айта кетейин. Бул пловду сиздер пахта-май же болбосо оливковый май менен да жасасаңыздар болот, өзүңүздөр каалаган майлар менен. Анан койдун куйругун да кошсоңуздар болот. Койдун куйругуна кылсаңыздар болот. Жана соусга токтолсок, кызыл соус колдонсоңуздар болот. Бардыгы өзүңүздөрдүн даамыңыздарга жараша боло берет. Анан эттерге деле өзүңүздөр каалаган этти колдонуп, тооктун эти, үндүктүн эти, кекиликтин эти, өзүңүздөр каалаган эттер менен жасасаңыздар деле аябай даамдуу болот. Мынакей жакшылап аралаштырып алгандан кийин эми табактарга салып баштадык. Өзүңүздөр көрүп тургандай күрүчтөрү бириндеп аябай даамдуу болду. Ажытына болсо сөз жок. Очокто жасалган бардык тамактар аябай даамдуу болот. Эми өзүңүздөр каалаган салаттар менен жесеңиздер болот. Бул жерде менде шакарап деген бул огурчу менен помидор жана пияз кошулган салат. Достор, мынакей көңүл буруп видеону аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Каналыма жазылып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Барыңыздар жакшы калыңыздар, аман болуңуздар.